Эмне, доске, баягы Алина менен жүрүп атасыңбы? Жок, доске, ал менен мындай эле убактылуу эле жүрүп атат да. Зачем кийин ошол менен жүрүп атасыңбы? Доске, ал менен убактылуу эле запаска турат дегендей, башкача пландар. Алиначы, Алина билесиңби, ким менен жүрүп Жана окумуштуубу? Ооба, жана ботаникчи. Ким менен жүрүп атканын билесиңби? Элнар менен жүрөт экен биздин. Ана класстагы? Ооба, прикинь, ошону караптыр. Тиги жок, мен ага башкача пландарым бар, мен ошону укмак белем же ошо менен жүрмөк белем, ошонун несин карамак белем деп койбойбу. Мен деген силергечи мектебден бери аябай сүйүнүп жүрмүн. Элнар менен жүрүп атасыңбы? Ооба, каяктан билесиң? Элнар сени карамак белем, красавчик да, сен арттан карама эмессиңби, ошо сени. Саламатсыңар, балдар. Саламатсыздарбы? Балдарга бир аз кеңеш берип коеюн деп дедим эле, уруксат берсеңиз. Айта берсе жакшы эле. Балдар, саламатсыңарбы? Саламатсызбы. Быйыл 11 бүтүп кетейин деп атсыңар. Эмне окууга тапшырайын деп атсыңар? Экономистке тапшырайын. Эң башкысы өзүңөрдүн кызыгыңар болсун. Анан аял алганда кыздарга да сыйлык мамиле кылып, мындай балдарга эме кылбай, кыздарга эме кылбай, урушуп, мындай какпай, сөкпөй, кызды мындай сыйлап, кыз деген эме болот, назик болот. Ошо меники анда, балдар. Мен, агай, агай, тазалыкка чыгып койгондон болот. Отур, отур. Агай, чыгып келейинчи. Отур, отур. Агай. Эй, бала, эй! Алина, токтой турчу, сөзүбүз бар. Барсың, билем мен сенин оюңду, сөзүңдү. Жок, баары өзгөрүлгөн, Алина, эч жака кетпе, мен сени сүйөм. Макул, кечирейин.